Жалпыңыздарга салам алейкум. Машина кеч каналын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары Ошордун Жапалак Уно базарынан видео тартууну улантуудабыз. 31 декабрь 2023 жыл. Апта күнгө жекшемби. Өткөн апталарда аптада деген Mercedes-Benz Sprinter'lar менен оржук ташуучу уналарды тартканмын. Жакшы просмотрлар дедиледи, жакшы лайктар дедиледи. Кудай бурса ошол видеону бүгүн да тартып сиздерге көрсөтөбүз маалымат берип. Азыр бул видеодо Matiz уналарын көрсөтөбүз. Чогуу биргеликте көрүңүздөр. Албетте баасы сакталган унасын уналарды көрсөтөм. Так, бул жакта баштасак. Сатылдыбы экен? Сатылдыбы? Сатылдыбы? Анда шуну көрсөтө берели 2002 Matiz экен. Ассаламу алейкум. Канча деп атасыңар? 170 деп. 170 000 Европа экен, а? Айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жаздыгы бар, гидравлика болот буларда. Так, анан кондиционер бар экен, бар экен, жакшы. Анан бунда ABS да болот. Европаларда. 100 канча 170 дедим? Жакшы айтып атат деп. Колго терин айтып койчу анда, жакшы эле айтып атат. 165. 160, 150 бере бергин, а? Бере бер, а? Биздин каналдан кетсин. Болот. Жакшы. Мына Европа Matiz эки. Жакшы, мына соодаласаңыздар 150 деле бере бергидей. Кыргызстандын номеринде. Ал номерин 12 дагы жакшылап көрсөтүп коёюн да. 559 07 20 70. Так, Matiz 3. Бул да Европа. 2008 коробка автомат. Рейлинг бар. Мына да Spark деген аталган молдингтерде. Ассаламу алейкум. Канча деп атасыздар? 400 000 сом. Коробка автомат экен, а? Жакшы. Кондиционер бар, айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жазыгы бар. Алдыңкы айнектери электрокөтөргүчтө, электрогүзгүлөр, корректировка фар, ГУР, ABS дегендер бар. Машина кейжи 400 000 сом кеми бар дейт. Так, Matiz 2 Өзбекстан тумайниктер бар. 2007 240 000 сом. Рейлинг сом экен го. Matiz 3түкү же Sparktuku şunu болот. Комплектация жөнөкөй бирок. 240 000 сом. Дөңгөлөктөрү кышкы экен. Канча болуп атат Matiz? Сатылды. Канчага кетти? 195 000 алыпты. Matiz. Корея, Корея экен, а? Бесп экен, а? Канчадасың? 2195 000. Мына реалдуу баасын уктуңуздар. Бес комплектация экен ооба. Мынаки 4 айнектен электро көтөргүчтө, коробка автомат, эко кожаларда, айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар. Жакшы, насип кылсын, а? Кулатып беребиз. Matiz канча деп атасыңар? 250 000. Matiz 2 Өзбекстан. 2009. Гидравлика бар, а? Кондиционер жок экен. 214 000 километр. Дөңгөлөктөр 4 өтөң липучкада кышкы. Эмне жылтыратып сон бол койгон. Matiz 3 бул да Европа 2006. Баасын канча деп атасыңар? 350 000 сом. Дөңгөлөктөр кышкы липучкада экен. Отурабыз. Алдыңкы айнектери электро көтөрүштү, айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар, кондиционер бар. Бул комплектация жакшы эле.
Görelim. Havaray da jakşı gün görüp atasılar. Asman köğüldür. Açık bolup turat. 7-8 градус жылу болмокчу. Жакты. Жок, моо матч эзекини көрсөтөйүн. Корея көрүнүшү жакшы. Спрайт түстө. Дискаларына жакшынакай экен. Дөңгөлөктөрү кышкы 2005. Рейлинг ошо матч эз үчтүкүн койуп тур. Спойлер бар, камера бар. Düzgülerinde повторитель поворотанда койулган. Салон көрсөтүп болуш. Шума виброизоляция болгон дейт. О, мына жакта аквапринт кылыпсыңар да? Сом чыгып тур гой, э? Вообще сом чыгып тур, э? Азыр нарк тарабынан да көрсөтөйүнчү. Жакшылап эле. Мына иним кичине телефон менен алаксып түшпөй атат. Бир анан көрсөтүп коеюн анан. Селектор передачасын карап коюңуздар. Тюнингделип тур да. Сигнализация же старт стоп менби? Жөн эле замок. Сигнализация бар, а? Монитор сонун коюп тур. Бирок сонун чыгып тур салончу. Шум изоляция да дадил болуп тур го. Дүңдүн дагы бар, экөө болду. Ошон үчүн вообще сонун. Канча деп атасың эми? 330 атабыз. 330 000 сом. 95'ге чейин көтөрүштү. 295'ге чейин көтөрдү. 300 тоголок кылса бере бересиң да анда. Жакшы. Көрүп коюңуз бар. Бул жакшы сатып ала. Матчыз 3. Европа 2005. 250 000 сом. Коробка механика. Комплектациясын көрөлү. Так. Жөнөкөй эле ким? Жөнөкөй эле экен. Айдоочуда коопсуздук жазыгы бар. Ушундай. Матиас. Бул жакка кире берели. Матизди сурайлы. Өзбекстан матизеки. 2010 жөнөкөй комплектацияда. Баасын канча деп атасыңар? 270 000 сом. Матчиз 1. Корея. 1998. 130 000 сом. Матчиз 2. Өзбекстан. Россия транзит номеринде. 2012 250 000 сом. Жөнөкөй экен, а? Дөңгөлөктөрү төртө тең жайкы, протекторлор жакшы болду. Салон деле көрсөтүп коёюн. Эмне дегени бул аке? Машина кейзи канал. Так, матчиз 2 Өзбекстан. 2008. Так. Азыр көрүлүшү. Көрүнүшү жакшы бирок. Соң болгон. Завод болгонго окшоп келтир. 201 000 чуркаган. Ушундай. Матчиз 2 280 000 сом. Да бир. Көрүнүшү жакшы матчиз 2 Өзбекстан 2010 300 000 сом. Ассаламу алейкум, баа болуп атабы? Багылып атасыздарбы? Жакшы. Же отурушабы бул? Баа эле коймайм. Баа болуп атат экен, мейли. Сүйлөшүп атат экен. Көп. Эмне болуп айла, тоскоол жаратпайлы болду. 230 000 сом. 2002 карет. Жолдору бар. Шундай көрүп коюңуздар. Анан матчиз 1. Мына бааларын жазып койсо, тартып кете бересиз чекенинде. 2000-жылы чыгарылган,
170 000 сом 507 46 67 13 номеринде. Бул Корея экен. Корея. Ооба. Кореяда кондиционер, гидравлика, электрокөтөргүчтөр айнектеринки бар. Анан барда өткөн. Бир аз адаттагыдан кунаалар аз чыгыптыр. Мо бес кимден экен? Сиздерден ба? Канча адам болду? 280 000 сом. Матизеки Өзбекстан бес комплектация. 2008 кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб, 4 цилиндрлүү. 4 айнектен электро көтөрүштө, электро күзгү, оң капталы, кондиционер бар экен, бул максималдуу комплектацияда. Гур дагы бар. Арка жанында музыканын динамикалары бар. Канчада отасыңар? 330 000. Матчес 3 Европа. 2007. Машина кейзик ана. Айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар. Чыканак тирегичи бар. Кондиционер жок экен, а? Машина кези YouTube'da у. Да, моя. Жана TikTok'ta у. Айтпакчы. TikTok'ta у да көрүңүздөр. Ал жакта мына кыска нуска кылып туруп киргизип турабыз. Матиз 2. Корея. 280 000 сом. Родная краска деп жазылып турат. Родная краска у, бирок мына жери шпаклёвка болуп турат го. Так, салон көрсөтүп ала. Мен мындай эле көрсөтүп коёрам. Бул неме турбайбы? Diamond комплектация деп экен да? Ого. Батарейка слабый болуп калган окшойт, мына өзүн заводской ключу. Мындай эле көрсөтүп коёрабыз. 4 айнектен электро көтөргүчтүү, электро күзгү оң капталы. Без комплектациядан айырмасы алдыңкы жүргүнчүдө дагы коопсуздук жазыгы бар жана ABS системасы да болот. Ошонусу менен айырмаланат Diamond деген. 280 000 кем бар. Так, мол Матизда көрсөтөйлү. Корея 2001 190 000 сом. Комплектация жакшы. Кем деле айтып коёрсоң жакшы бирок. 160 000 малайыз. Ушундай айтып койсо да жакшы өз. Бул канча деп атасыңар? 300 000 Матиз 2 Корея. В принципе, отургучу деле жакшы эле сакталып тур айдоочу жакта. Анан баягы азыркы көрсөткөн матчес экини көрдүңүздөр, а? Тюнингтер жакшы жасалып тур. Өзгөчөлөнгөн. Мына жакты. Так. Матчес сурап көрөлүчү. Матчес 2 Өзбекстан. Канча деп атасыңар? 220. Дөңгөлөктөрү ушундай нитро деген аталыштагы уюлган дисктерде. Комплектациясын айта кетели. Кондиционер барбы? Бар экен, жакшы. Комплектация жакшы. Гидравлика да бар анда, а? 280 000 сом. Канча деп атасыңар? 240 000. Матиз 2 Корея. Механика? Механика. 240 000 сом. Жалпысынан ушундай бүгүн маалымат бере кеттик сиздерге. Өзгөчөлөнгөнүн бир аз азыраак
çıkışıptır adatta kadar. Bunun sıranı açat. Tatlı boyun maçı zeki Özbekistan. Boğası kança oldu? 220 bin. Elektro paket var ekene. Hidrolik var mı? Kondisyoner? Var ekene. Yaxşı. Şimdi videomuzu jıntıktayız. Like basıp, komentari yazıp onu unutmağınızdar. Hazır. Porter unnalarını tartılıp. Malumat bereket etemin. Özünce bölük video kılıp. Albette. Görünüzler.